А эмне үчүн Нарындагы жолдор, баягы Шералиев көчөсү чатак болот? Кайта кайта эмеге чыгарып атат го видео. Ал жерден баягы подрядчик туура эмес тандалып калган. Эмне кылыш керек? Эми азыр акчасын да алып алган анча мынча. Анан эми кетирилгенге ал акчаны освоить этиш керек да, риск коет да. Жок, эмне кылышыбыз керек эми? Азыр эми өзүбүз Минтранстын күчү менен аракет кылып атабыз. Ал иштебей койдубу? Иштеп аткан менен эми баягы иштей албай атат да. Эми баягы туура эмес тандалып калды. Мындай ушу эң проблема ушул. Телефонду берчи. Кайсы компания эле? Берип койдум. Кыргыз Автожол аркылуу берилип койгон да. Алло. Саламатчылык, рахмат. Өзүңүз дагы. Так, мынау Нарындагы баягы Шералиев көчөсүн жасап аткан Бета Групп деген компания. До сих пор жасап бүтө элек турбайбы? Биз 15 августка деп мөөнөтүн койбодук беле алар менен кошо. Туурабы? Так, министрдин биринчи орун басары ошол эле жүрөт, баягы Нурлан ким эле? Ким эле фамилиясы? Султанбаев, Талант Осмонбекович. Талант ким? Осмонбекович Султанбаев. Солтобаев. Солтобаев деген биринчи орун басары. Мен ага дагы айтканмын Солтобаевка. Эгерде убагында бүтпөй турган болсо, камаласың деген. 15 август болду. Сурок коюлган. Бүгүн 31 август. Туурабы? Тез арада чара көргүлө. Эртең эмес, бүгүн чара көргүлө. Бүгүн чара көргүлө. Азыр Бета Групптун жетекчисин таап келип, сразу под стражу возьмите. Уктуңбу? Начальник УДУга тапшырма бербедим беле? Начальник УДУ каякта жүрөт? Жолду күндө мына элдер тартып чыгарып атат. Күндө ошол жерде сапасыз жол курулуп атканын айтып атат. Бирөөң чыкпай карап койбойсуң. Олтурасыңар баардыгыңар. Сөзсүз түрдө мен барышым керек ал жерге. Конкреттүү суроо айтпайсың. Октябрдын 1-ине чейин бүтүрөбүз, э? Туурабы? 10-уна чейин. Октябрдын 10-уна чейин бүтүрөбүз, э? Эгерде октябрдын 10-уна чейин Нарындагы Шералиев, Ленин көчөлөрү сапаттуу, жакшы болуп бүтпөй турган болсо, анда сиз да камаласыз. Уктуңузбу? Мына мен сизге так айтып коеюн. Мына олар жазып атат баардыгы. Уктуңузбу? Мына азыркы мыналар камалгандай сиз да камаласыз. Эгерде октябрдын 10-уна чейин Шералиев, Ленин көчөлөрү Нарын шаарындагы так сапаттуу болуп баардык талаптарга жооп бере турган бүтпөсө, анда сиз да камаласыз. Уктуңузбу? Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүкпү? Макулсузбу? Я. Жумушту башкалар алып барып атканда. Жок, сиз эменин департамент башчысысыз да. Сиз деген жол куруу департамент башчысысыз да, туурабы? Мына айтып атпайсызбы, 10-уна чейин бүтөт деп. Түшүндүңүзбү? Аракет кылып, ошону уюштуруп эметебиз. Буга чейин деле аракет. 10-уна чейин бүтпөсөңүз камалып кеткенге макулсузбу? Я. Иштей. Бүтпөсөңүз камалып кетет. Мен карап отурбайм.